Германиянын Кыргызстандагы эң белгилүү шаары бул Берлин эмес эле, Майндагы Франкфурт болуп калды. Майн дегенде эле ушул шаар жөнүндө сөз болуп атканы кыргызстандыктар дароо билет. Биз бүгүн Эсентур экөөбүз Франкфурт шаарындабыз. Мына ушул көпүрө турган жер Майн деген дарыя. Бул шаар мындан 2000 жыл мурун, 100-жылдары римдиктер курган экен. Могул дөң Рим дөңү деп аталат. Бул жерде базар болгон. Могул майда базар жана биз Ош базарындай эле болуп, соодагерлер бүт Европадан келип, соода үйлөрүн курушкан экен. Анан ушул борбордук аянт, менимче, бул жерлерде деле жанагындай жайма соодалар болуп турса керек. А мына ратуша, мэрия. Булар мэрин бургомистр деп коет, обер бургомистр деп. Анан ошол кезде бир бургомистр болгон дейт, коррупциялашкан. Анан могу эстеликти ошол бургомистр менен байланышып. Бул фонтан правосудия, адилет сот фонтаны деп аталып, римдиктердин юстиция кудайы коюлган дейт. Бирок аларда көзү байланып турган болот да. Бул жерде ушул көзү ачылып турат. Бул боюнча элдин өзүнүн легендасы бар. Бургомистр соодагерлердин канын ичкен дейт, элди кыйнаган дейт. Анан ошондо эл көтөрүлүш чыгарып, бургомистрди кууп жибериптир. Анан кийинки бургомистрлер ушундан сабак алсын, кайра ал окуя кайталанбасын деп, так ушундай көзү ачылган, кылыч кармаган, шпага кармаган эстелик коюшуптур. Мына таразасы турат. Калыс бол деген, баарына тең бол, бирдей бол деген. Бирок унутуп калсаң, мынакей эл карап турат, көзү ачык, колунда шпагасы бар, эртең кайра келебиз деген. Анан, Эсентур уулум, мен барган шаарлардан эле Кыргызстандын тарыхы менен алардын тарыхындагы аналогия, окшоштуктарды тапканга аракет кылам да. Анткени закондор баардык жерде бирдей болуп кайталанып турат экен. Анан ушундай эстелик да кыргыздын тарыхында болгон. Ал Шералынын чокою деп аталат. Кыргыздар Шералыны кан көтөргөндө Кокондо, унутпай жүр тарыхыңды деп, ушуга окшогон эстелик койгон экен. Мен муну кыргызчасынан алып караганда Шералынын чокою деп билем. Эсентур, жүр, уулум, дагы бир эстелик көргөзөйүн. Бул эстелик туруп турбайт, тескерисинче, мына жатып турат. Бул жерге туристтер, мектеп окуучулары да көп келип көрөт экен. 1930-жылдары Гитлердин партиясы, фашисттер бийликке келгенде, ушул аянтта, биз кинохроникалардан көрөбүз, китептерди штурмовиктер өрттөгөн дейт. Ушул жерде эле жүргөн жаштар, студенттер зомби болуп эле бир заматта китептерди өрттөгөн дейт. Тарыхта мындайлар болгон. Кытайдын тарыхында Хунбейбин дегендер, биздин акыркы тарыхыбызда ТКЦшниктер деген болгон. Бул тарых эч убакта акты караны айырмалабай, ойлонбой туруп эле радикалдуу түрдө кескин чечим кабыл албаш керек. И ал туура болуп, анын катастрофалык кесепетин оңдош кыйын болуп калат деген сабакты билдирет. Ошол унутулбасын деп, мына немистер уялбастан, тартынбастан, басынбастан өзүнүн тарыхындагы терс жактарды. Өзүнүн жаш муундарына ушинтип калтырып жүрүшөт. Майын деген байкы кельт тилинде ошол суу, ири буйру жыландай болуп агып, кайрылма суу, кайрыма деп койсо болот экен. Ал эми Франкфурт деген бул франктар жашаган экен илгери бул жерде. Фурт деген бул кечүү, франктардын кечүүсү деген жер. Ушул ар жактан, Рим империясынан, ушул кечүүдөн ушул жерге өтүп келип, ушул шаар түптөлүп калган экен. Анан Франкфурт шаары сооданын, финансынын шаары. Дүйнөдө 20 маанилүү дүйнөлүк тарыхты аныктаган, экономиканы аныктаган, саясатты аныктаган шаарлар бар экен. Альфа шаарлар деп аталат, глобалдык шаарлар деп. Германиядан жападан жалгыз ушул шаар ушул 20 шаардын тизмесине кирет. Ал эми могул турган имараттар 300 жыл, 400 жыл мурун курулганы менен, булардын баары Экинчи дүйнөлүк согушта талкаланган. Америкалыктар менен англичандер аябыз бомбалаган, баары талкаланган, тыптыйкыл болгон. Анан ушуну согуштан кийин 50-жылдары куруп бүтүрүшкөн экен. Сырты мындай реставрация болуп, эски көрүнгөнү менен, булар бетон менен темирден курулган имараттар. Алдында ушул метро жүрөт, метро станциялары бар. Булар ушинтип өзүнүн тарыхый облиги деп коелу, ошону менен заманбап жаңы Франкфурт менен ушинтип айкалыштырып алып жүрүшөт. Германияда эки Франкфурт бар: Одердин боюндагы, анан Майн деген дарыянын боюндагы. Мен Майндагы Франкфурттамын. Франкфуртта герман кыргыз форумун өткөрсөк деп пландаштырып атабыз. Франкфурт, мен жана айткандай, Германиянын эле эмес, дүйнөдөгү финансылык борборлордун бири. Биз кыргыз банкирлери, кыргыз финансисттери менен бирге немис коллегалары менен ошол багытта кызматташуу жөнүндө форум өткөрсөк дейбиз. Мен кечээ дагы бир башка маселе боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүздүм. ТЕЛК деген институт бар экен, бул тил институту. Кыргызстандан Германияга келип окусак, иштесек деген жаштар абдан көп. Алар тил үйрөнүп атышат, өзүлөрүнүн эсебинен үйрөнүп атышат, бирок экзамен тапшырып, сертификат алганга мүмкүнчүлүктөрү аз. Кыргызстанда иштеген Гете институту үлгүрбөй атат. Ошондуктан шашылган кыргыз балдар, кыздар Алматыга, Ташкентке барып экзамен тапшырабыз деп, бир кыйла ыңгайсыздыктарга акча, убакыт, нерв кетирип отурушат. Ошон үчүн мен ТЕЛК институту менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп, Кыргызстандын региондорунда атайын борборлорду ачсак. Немис тилин билген, окуткан мугалимдер азайып кетти. Союздун убагында көп эле. Мугалимдерди кайра үйрөтсөк, алар жер жерлерде жаштарга немис тилин үйрөтүп, анан региондук центрлеринде аларга сертификат берсек деген ойду айттым. ТЕЛК институтунун директору Ош университети менен кызматташууга даяр экендигин, жакынкы күндөрү меморандумга кол коюп, Ош университетинин базасында чогуу проект баштайбыз деп айтышты. Ошондой эле улуттук университет менен дагы кызматташууга даяр экендигин билдирди. Ушул жылдын башында Өзбекстандын президенти Мирзиёевдин сүйлөгөнүн угуп калдым. Ал айтып атат: Өзбекстан дейт, өнүккөн чет өлкөлөрдө билим алып, тажрыйба жыйнап, кесип алганга 150 000 квота алдык эле, бирок 10 эле миң адам андан пайдаланды, бул 6% экен деп. Анан. Өкмөтүнө тапшырма берип отурат, жаштарга багыт берип отурат, тил үйрөнгүлө деп. Бизде дагы тил үйрөнүү биздин артыкчылык, приоритеттерибиздин бири болуш керек. Албетте, кыргыз тилин биринчи үйрөнүшүбүз керек, бирок кыргыз тили эле деп туруп албастан, жаштарга параллель бир нече өздөрү тандап алган тилди үйрөнгөнгө шарт түзүп бериш керек. Бүгүнкү глобалдык заманда Кыргызстандын чек арасы менен биз чектелбешибиз керек. Кыргызстанда туруп эле бүткүл дүйнө менен сүйлөшүп, кызматташ иш алып барганга мүмкүнчүлүк ачылды. Кыргызстандан чыгып, сырт жакта иштеп, мекен менен байланыш түзбөй, кайра ал жерге кайрылып келгенге мүмкүндүк ачылды. Ошондуктан тил үйрөнүү абдан маанилүү. Мына биз ТЕЛК университеттин институтун, тил институтун Кыргызстанга алып барып алсак, жаштарга берген чоң жардамыбыз болот эле. Эң негизгиси, ТЕЛК институтунун директору айткандай, иш жергиликтүү партнерлорго, Кыргызстандын окуу жайларынан көз каранды. Алар тыкан болсо, алар честный иштешсе, алар сапаттуу иштешсе, анда ишибиз алдыга жылат, биз кызматташканга даярбыз деп айтышты.